Ноокен районундагы Бүргөндө Достук айылынын тургуну Тилеккан Рашитова 106 жашта. Небере чебере келиндеринин сыйын көрүп, ак батасын берип, төрдүн көркү болуп отурган чагы. Жаш кезинде колхоздо саанчылык менен алектенген. Ак эмгектин үзүрү калктын алкоосуна арзып келет. Бир уй бар да, уйлар сайым 10та. Ага эчкилерди байлап алып, эчки сүттүү болот да. Ал эчкинин улактарын эки көгөн кылып чызып байлап туруп, ошолордун сүтүн кошуп берем. Бир солкулдаган пыштак болот десеңиз. Ой, тобо. Анан ушинтип тапшырган. Баары кеселдерди баккан, иштегендерди баккан деп, анан мени ошентип таза чоң кылып айтты. Анан атам жанымда. Арапова Тилекканга торпок деп, анан ошентип койду. Бир маалда торпогун жетелеп келди. Колума берди жибин. Уялып кетип атам. Өзүм жашмын да. Балдарым кылып берсе, жеп ичип алып алып. Мейискан Юлдашева 101 жашта. Бир кызы, 10 небереси бар. Бүгүнкү карылар күнүнө карата райондун акими өзү келип куттуктап, кабар алганына ыраазычылыгы чексиз. Ак батасын берип, өлкөбүздө өнүгүүлөр боло беришине тилектерин айтты. Кудай берген жаш экен, эмне кылайын, кылайын. Кудай берген жашты дыргы чыгара албайт экенсиң. Башка кыла албайт экенсиң. Кудай берген жашты эми ушу келиним менен балам багып атат. Эми Кудайга шүгүр ушуларга. Өмүрүнөн берекет алсын, өмүрү узак болсун деп отурам. Ушу келгендериң аман эсен ойноп күлүп, бактылуу болуп, өнүп өсүп, балалуу чакалуу болуп, эли журтуңар менен, баса колума алып алайынчы, эли журтуңар менен, жер сууңар менен, келип куштарың менен, бала чакаңаларың менен ойноп күлүп, жаркырабаган жаштарды өткүзүп, кыштарды өткүзүп, ойноп күлүп жүрө бергиле кагылайындар. Мага ошогондон кабар. Рахмат. Бул аталарыбыз, апаларыбыздын эң улуусу мына 106 жашка чыгып келип атат. Эң кичүүсү бүгүнкү күнү мына ошо 101 жашка чыккан аталарыбыз бар. Ошолорду жыл сайын биз үйүнө барып, ар бирине өзүбүздүн атайын белектерибиз менен жеринде кыдырып, куттуктап келип турабыз. Мына бүгүн дагы ушу 1-октябрь карылар күнүнүн урматына карата ушул өзүбүздүн ошо 100дөн ашкан аталарыбызды, апаларыбызды кыдырып, куттуктап, жакшы маанай алып, жакшы баталарын алып, сүйлөшүп, куттуктап келдик. Ноокен районунда 80ден 90 жашка чейинки 758, 90дон 100 жашка чейинки 143 тургун бар. Ал эми 100 жашка чыккандардын саны тогуз. Аларды бүгүн карылар күнүнө карата райондун акими куттуктады. Кыял Сабирахунова, Бийбек Жумабаев, ЭЛТР, Ноокен районунан.